Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутман күн баарыңыздарга, урматтуу туугандар, достор! Москва жергесинен жалпыңыздарга салам айтабыз. Бүгүн 12 число, 6 ай, 2022 жыл, Москва убактысы боюнча кечки 6 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар. Эми биз кезектеги салон красоты, чач тарач, парикмахерскаядабыз, туугандар. Бизге Мөлтүр карындашыбыз ички атмосфера боюнча тааныштырып өтсүн. Сиздер группаларга бөлүшүп коюңуздар, өзгөчө биздин таксист бир туугандар, коллегалар мындай айтканда. Андан сырткары Нур KG YouTube каналынын атынан деп келсеңиздер, сиздер эки жолу келип, үчүнчүсүндө чачыңыздарды бекер кестирип, кыскартып кетсеңиздер болот мындай айтканда. Же үч адам болуп келип, эки адам акча менен, үчүнчүсү мындай айтканда бекер болуп калат, сиздер мындай түшүндүргөндө. Саламатсыздарбы, Нур KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Атайын бул жакта кыргыздарга арналган салон красоты ачылган. Келип, азыр мен сиздерге тааныштырып берейин ички атмосфераны. Кеттикпи анда? Кеттик, ичине киребиз, туугандар. Бутырская, дом 6 деп эле терсеңиздер, ушул адрести көрөсүздөр. Алдында Бургер Кинг бар, тетиги метро Савеловскийдин биринчи выходунан чыгып, навигаторду койсоңуздар, ушул адреске келесиздер. Киргенде эле бул жерде «Салон красоты 24 саат» деп турат. Андан сырткары бул жерде дагы бир плюс жактары, авиакасса дагы бар экен. Билеттин дагы баасыны билип, билет дагы алып кетсеңиздер болот. Жүрө кирейли анда. Бисмилля рахмани рахим. Кеттик анда, ич жагына киребиз. Бул жерде мына өзүңүздөр көрүп тургандай, туугандар, өзүнүн кыргыз инелерибиз, досторубуз. Кандайсыңар, кандай ден соолук? Иштеп атасың, чарчаба, музыкаңды өчүрүп коеюн, бизге мешать этет. А так, канча жылдан бери эмгектенесиң ушул тармакта? Мен өзүм 3 жыл болду. 3 жыл болду. 3 жылдан. Иш кандай болуп атат? Сонун, ойдогудай. Кардарлардын көңүлүн алып атасың? Ооба, кардарлардын көңүлүн алып атабыз, баары ойдогудай болгон. Именно ушул салондо канча болду иштегениңизге? Ушул салондо иштегениме 2-3 ай болду. 3 ай болду. Клиенттер жакшы бекен? Сонун, ооба, өзүбүздүн эле жерлештерибиз келет, ушундай баары сонун буюрса. Жакшы, ийгилик, иштерге ийгилик. Так, бир сыйра стаждарын да сурап берели, себеби бизде көбүн эсе ушул мындай айтканда стажы канча экен, жакшы кыскартабы экен, ошол жагына көбүрөөк көңүл бурат. Тууган, кандайсыз? Кел, сиз комментарий берип коюңуз. Ассалому алейкум, кандайсыз, иштеп атасызбы, чарчабай, талыкпай? Өзүңүздү тааныштырып коеюнчу. Атым Байсал. Сиз канча жылдан бери эмгектенесиз? Негизи өзүмдүн стажым 5 жыл, 5 жылдан бери иштейм бул жумушта. Бул жакта иштегениме 3 ай болуп калды буюрса. Ошол иштеп атабыз, жумуш кудайга шүгүр жакшы. Бир сыйра чакырып койсоңуз болот биздин көрүүчүлөрдү. Ошол биздин жердештерди, туугандарды бул жака чакырабыз, келип өзүңүздөр кам көрүп, чачтарыңызды жакшы сапатталдырып кетиңиздер. Ийгилик сизге да, рахмат, алла ыраазы болсун. Так, достор, акелер, агалар, инилер, өзүңүздөр эле келе бербестен, келин балдарды, жеңешкаларды жана эжелерибизди алып келип, бул жакта аял кишилерди дагы тейлөөчү залы бар. Бул жерде учурда карындаштарыбыз кызмат көрсөтүп атат. Бир сыйра сиздерге аял кишилерге кандай кам көрөт, маалыматты алып берейли. Кандайсыз, карындаш, саламатсызбы? Саламатчылык. Иштеп атасызбы? Жакшы, иштеп атам. А сиз канча жылдан бери эмгектенесиз? Мен маникюрда 5 жылдан бери эмгектенем. Өзүм 5 жылдан бери иштейм. Еще ресница кылам, чач кыркабыз, боёйбуз, ошо аялдарга керектүү нерселердин баарын жасайбыз. Жакшы. Мына, туугандар, келе бересиздер, монтип жакшынакай болуп олтуруп алып, тырмагыңыздарды, кирпигиңиздерди, кашыңыздарды жасатып, туурабы? Сиздерге көргөзгөнгө аракет кылдык. Адрес боюнча айтылды, баасы боюнча үч адам болуп келсеңиздер, дагы бир жолу айтып коеюн, Нур KG деген промокодду унутпаңыздар. Сөзсүз түрдө үч адам болуп келсеңиздер, үчүнчү адамга бекер чач кыскартып берет. Мына ушундай. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар. Ийгилик барыңыздарга.